Саламатсыздарбы? Бүгүнкү сабагыбыздын темасы жөндөмдүүлүк. Жөндөмдүүлүк жөнүндө түшүнүк. Бир чөйрөдө бирдей шартта жашаса дагы кээ бир адамдар ар түрдүү ийгиликтерге жетишкенге үлгүрөт. Ушундай айырмачылык жөндөмдүүлүк деп аталат. Чындыгында эле ар бир жекече адамдын ар түрдүү өзүнө таандык болгон бир жөндөмдүүлүгү бар. Мисалы, адамдар бирдей эле ишти ар кандай ылдамдыкта, сапаттуулукта эле жасашат. Түрдүү мүмкүнчүлүктөргө ээ болушат. Кээ бирөөлөр тезирээк өздөштүрүшөт, тез түшүнүшөт. Экинчисине түшүндүрүү үчүн көп убакыт кетет. Үчүнчүсүнө түшүндүрүү өтө кыйынга турат. Бул дагы адамдардын жекече жөндөмдүүлүгүнө байланыштуу болот. Ар кандай аткарыла турган иш-аракеттерди тез жана жогорку деңгээлде орундатышып, башкаларга салыштырмалуу ийгиликтерге тезирээк жетишет. Демек, адамдар дагы мындай өзгөчөлүктөрдү жөндөмдүүлүк деген түшүнүк аркылуу белгилейбиз. Жөндөмдүүлүк бул ык билимдерге ээ болууда көрүнөт. Адамдын билим, маалымат алуусу, алган билимин маалыматты мүмкүн болушунча чындыкка айландыруусу көп шарттардан көз каранды болот. Жөнөкөй эле мисал, студенттердин зачет экзамендердеги жообу, өз алдынча иштөөдөгү практикалык сабактарынын ийгиликтүү жана ийгиликсиз аткарылышы, анын жөндөмдүүлүгү жөнүндө жыйынтык чыгарууда мүмкүндүк берет. Жөндөмдүүлүк ар түрдүү иш-аракеттен байкалат. Демек, ар бир адамдын өзүнө гана тиешелүү өзгөчөлөнгөн жөндөмдүүлүгү аркылуу жыйынтыгын билебиз. Окумуштуулар жөндөмдүүлүк тууралуу бир нече аныктама беришкен. Ошолордун негизинде жөндөмдүүлүктүн 3 түрүн бөлүп карап көрсөк болот. Биринчиден, жөндөмдүүлүк шарттуу психикалык иштөө абалынын мүмкүнчүлүгү. Экинчиден, адамдын өзүнө гана тиешелүү билимдүүлүгү, акылы, мүмкүнчүлүгү жана машыгуусу аркылуу жогорку ийгиликтерге жете билүүсү. Бул ойлор психология илиминде 18-19 кылымдарда пайда болгон жана азыркы мезгилде да актуалдуу аныктама десек жаңылбайбыз. Үчүнчүдөн, жөндөмдүүлүк адамдын билиминен, мүмкүнчүлүгүнөн, машыгуусунан эмес, ал бир нерсени баамдап, анан ошону практика жүзүндө натыйжалуу колдонуусу. Жөндөмдүүлүк жөнүндө көбүрөөк илимий изилдөөлөрдү жүргүзгөн окумуштуу Теплов болгон. Ал дагы жөндөмдүүлүктүн 3 белгисин көрсөткөн. Биринчиден, жөндөмдүүлүк жекече психологиялык өзгөчөлүк. Ошол өзгөчөлүгү менен адамдар бири-биринен айырмаланышат. Экинчиден, жөндөмдүүлүк бул адамдардагы жекече гана ар кандай өзгөчөлүктөр эмес. Ошондой эле адамдын бир нече ишмердүүлүгүнөн ийгиликтерге жетишкендиги эсептелет. Үчүнчүдөн, жөндөмдүүлүк адамдын калыптанып, өнүгүп калган билимине, машыгуусуна байланыштуу эмес. Жөндөмдүүлүк адамдарды бири-биринен айырмалоочу касиет катары каралгандыктан, ал айырмачылыктарды мүнөздөө зарыл болуп эсептелет. Айырмачылыктар сандык жана сапаттык болушу мүмкүн. Мугалим үчүн окуучу эмнеге жөндөмдүү, анын кандай жеке психологиялык өзгөчөлүктөрү иш-аракетте ийгиликке жетүүнүн шарты боло алат. Окуучу башкаларга салыштырмалуу ыктарды канчалык деңгээлде жеңил, тез, кыска убакытта өздөштүрөт.
иш аракетте коюлган талапты канча убакытта аткарат деген суроолорду билүү бул өтө чоң мааниге ээ. Жөндөмдүүлүктүн сапаттык өзгөчөлүгү. Жөндөмдүүлүктүн сапаттык өзгөчөлүгү жөнүндө сөз болгондо адамдык же адамдын психикалык касиеттеринин татаал комплекси катары кароо талап кылынат. Ошондой эле адамдар түрдүү жолдор аркылуу ийгиликке жетүүсүн шарттайт. Жөндөмдүүлүктүн сапаттык өзгөчөлүгү бул адам иш аракеттин кайсы чөйрөсүндө ийгиликке оңой жетише алат деген суроого жооп берет. Жөндөмдүүлүктүн сапаттык мүнөздөмөсү анын сандык мүнөздөчүсү менен тыгыз байланышкан. Экинчиден алып карасак, психология илиминде жөндөмдүүлүктү сан жагынан мүнөздөй үчүн жасалган аракеттер көп. 19-кылымдын аягында, 20-кылымдын башында чет элдик психологдор окуучулардын жөндөмдүүлүгүн аныктоо боюнча сунуштарын киргизишкен. Алардын ойлору боюнча бул же тигил иш ар кандай иш аракетте жарамдуулугуна жараша личносттин же инсандын рангалык орду аныкталат. Бирок ар кандай иштерди иштөөдө, ар кандай мезгилдеги коомдун шартында жөндөмдүүлүктүн сандык өзгөчөлүгү кош мүнөзгө ээ болгон. Психологияда иш аракеттин негизги элементтери болгон ык, маалымат менен жөндөмдүүлүк бирдикте каралат. Жөндөмдүүлүк менен иш аракеттин негизги элементтеринин биримдиги эмне менен түшүндүрүлөт? Жөндөмдүүлүк ык маалыматта көрүнбөстөн алардын динамикасында бирдей шартта берилген иш аракет үчүн негизги ык. Маалыматты канчалык терең, тез жана оңой өздөштүрүү процессинде колдонулат. Жөндөмдүүлүк иш аракетте билинет. Эгер адамды сүрөт тартууга үйрөтпөсө, ал сүрөт тартууда зарыл болгон ыктарга ээ болбосо, анын сүрөт тартууга болгон жөндөмдүүлүгү жөнүндө сөз кылууга эч кандай мүмкүн эмес. Тилекке каршы азыркы мезгилде жөндөмдүүлүк машыгуу деген түшүнүктөгү аныктамалар менен анча актуалдуу эмес өзгөчө педагогикалык тажрыйбаларда. Мисалы, атактуу сүрөтчү Суриков Москвадагы Көркөм сүрөт академиясына окууга тапшырганда аны кабыл албай коюшат. Экзаменге тартып келген сүрөттөрүн көргөн академиянын инспектору мындай сүрөттөр үчүн сени академиянын жанынан бастырбаш керек деп ушундай сөздөр менен сындаган. Бул жерден академиянын мугалимдери эптүүлүк жана машыгууну жөндөмдүүлүктөн ажырата алышкан эмес. Суриковдун сүрөт тартууга болгон жөндөмдүүлүгү эрте жашынан эле байкалган, бирок эптүү машыгуусу азыраак болгон. Болгону 3 айдын ичинде Суриков өзүнүн жөндөмдүүлүгүн жогорку деңгээлде көрсөткөндөн кийин гана окууга кабыл алынган. Эптүүлүк, машыгуу жана жөндөмдүүлүк бири-бирине анча байланыш эмес деген окумуштуулардын аныктамаларына карабаган, жөндөмдүүлүк аркылуу эптүүлүк, билгичтик, ишке болгон тездик бат пайда болот. Ошондой эле тез машыгуудан эптүүлүк, билгичтик, жөндөмдүү болгонго жол ачат. Демек, булар бири-бирине байланыштуу болот. Башкача айтканда, жөндөмдүүлүк дайыма өзгөрүп, өсүп турганда гана жашайт.
ал эми практика жүзүндө колдонуп өстүрбөсө ал өчүп калат деген окумуштуу Тепловдун ушундай ою бар. Дайыма талыкпаган туруктуу практикалык машыгуулардын көнүгүүлөрдүн негизинде адамдын ишмердүүлүгүнүн татаал түрү болуп эсептелген музыканы, техникалык жана көркөм чыгармачылыкты же математиканы алабызбы, же спортту үзгүлтүккө учуратпай өзүбүзгө ылайыктуу кылып жөндөмдүүлүктү өстүрүүдөбүз. Жөндөмдүүлүктүн түрлөрү. Жөндөмдүүлүктүн түрлөрү жаратылышта мазмуну боюнча бири-биринен айырмаланган көп сандагы заттар, кубулуштар, иш-аракеттер бар. Алар мамиледе болуу, аларды таануу жөндөмдүүлүгү жалпы жана атайын жөндөмдүүлүк болуп эки группага бөлүнүшөт же бөлүнөт. Көптөгөн окумуштуулардын жөндөмдүүлүк тууралуу илимий аныктамаларынан бир жыйынтыкка токтолсок болот. Жалпы жөндөмдүүлүк менен өзгөчө айырмаланган жөндөмдүүлүк бири-бирин толуктап, байытып, бири-бирин өстүрүп турат. Кээ бир убакта жалпы жөндөмдүүлүктөн өзгөчөлөнгөн артыкча жөндөмдүүлүк өсүүсү мүмкүн. Демек, адам өзүнүн ишмердигине байланыштуу айрым ишмердүүлүктө өзгөчөлүк жөндөмдүүлүктү көрсөтө алат. Мисалы, адамдардын бардыгы эле математикалык кошууну, көбөйтүүнү, алууну билишет. Бирок баары эле математик боло албайт. Бул адамдарга тиешелүү жалпы жөндөмдүүлүк болуп эсептелет. Ошондой эле адамдар сүйлөгөнгө, бири-бири менен мамиле түзгөнгө жалпы жөндөмдүү болушат. Булардын бардыгы адамдын коомдогу жашоосуна керектүү жалпы жөндөмдүүлүктөрү. Жалпы жөндөмдүүлүк өзүнчө дагы эки түрдөн турат. Элементардык жөндөмдүүлүк бул сезүү, кабыл алуу, эсте сактоо, элестетүү. Ал эми татаал жөндөмдүүлүк окуудагы, ар кандай эмгек кылуудагы, ар кандай мамиледеги жөндөмдүүлүк. Ал эми атайын жөндөмдүүлүк бул дагы элементардык жана татаал болуп экиге бөлүнөт. Элементардык жөндөмдүүлүк мүнөздө адамдар көз өлчөмүнө дейбиз, же болбосо музыкалык табитке, ойлоонун сынчылдыгына, сөздүн логикалык ой жүгүртүүсүндө жогорку жыт сезгичтикке ээ болушат. Ал эми татаал жөндөмдүүлүгү бар инсандар математикада, музыкада, сүрөттө, уюштуруучулукта, ар кандай техникалык, конструктордук иштерде өздөрүн көрсөтө алышат. Жалпы жөндөмдүүлүк теориялык жана практикалык болуп дагы бөлүнөт. Себеби кээ бир адам теориялык илимий ойлонууга жөндөмдүү болсо, кээ бирөөлөрү аны практика жүзүндө өздөштүрүп, жөндөмдүүлүгүн көрсөтө алышат. Мисалы, теория түрүндө жазылган нотаны автор өзү жеткире аткара албаса дагы, практика жүзүндө аткаруучулар, музыканттар коомдон коомго, муундан муунга жете тургандай бир өзгөчөлөнгөн бир чыгармачылык менен жеткиришет. Ошондой эле жазылган драмаларды алсак, сахнадан чебер аткарган актерлордун жөндөмдүүлүгү аркылуу искусствонун адамдын сезимине жеткирген
бир психологиялык таасирин билебиз. Ал эми сценарий аркылуу кинотасмалар, театрлаштырылган оюн зооктор, жөндөмдүү аткаруучулар, искусство чеберлери аркылуу элдердин бош убактысында жакшы маанай тартуулайт. Искусство элге таандык деген эл арасындагы белгилүү жаңырыкты же болбосо жөндөмдүүлүгү өзгөчөлөнгөн искусство чеберлери эл арасына жеткирет. Ошондой эле жогорку деңгээлдеги чыгармачылык аркылуу коомдон коомго, муундан муунга өтүп, адамдардын психологиясына таасирин тийгизип, эстетикалык тарбия берип келет. Бул жөндөмдүүлүктүн адамдын психологиясындагы касиеттеринин өзгөчөлөнгөн бир мисалы дейбиз. Жөндөмдүүлүк жаратылыштан берилбейт. Адамдык тарыхтын продуктысы. Тарыхый жетишкендиктердин дүйнөсүн өздөштүрүп отуруп, эл өздөрүнүн жөндөмдүүлүктөрүн калыптандырышат. Таланттын жана жөндөмдүүлүктүн калыптануу проблемасы чоң социалдык жана мамлекеттик проблема болуп саналат.